Ассалому алейкум, достор! Биз видеону каналга 10 ай мурда киргизген видео боюнча турат экенбиз. Сезон убагы бүтүп калып, эми азыр сезон убагы келип, ушул тооктор жумуртка берип жаткан кези. Бул порода московская черная. Жалал Абад областынын Көк Жаңгак шаарында. Азыр болсо ушул тооктор боюнча маалымат беребиз. Негизинен менде үч тоок бар. Биринчиси ушул московская черная, экинчиси мына бул корейский тоджон, ушундай кара түстө болот. Булар менен кененирээк кийинки видеолордо тааныштырабыз. Үчүнчү порода бул мына амрокс деп коет, ушул чаар түстө болот. Коросу бул тооктору. Кайрадан бул тоокторго келе турган болсок, московская черная Россиядан чыккан порода, жумуртка эт багытында. Бир тоок жылына 240 жумурткага чейин жумуртка берет. Жумурткалар мына ушундай чоң чоң болот. Жумуртканын өзүнүн салмагы 55-60 граммга чейин болот. Бул тооктор 2,5 килограмм орточо, а корозу болсо 3,5 килограмм. Корозу ушул. Бул тооктор өзү негизи 6, 6,5 айда жумурткага кирет экен. Менде ошо 6,5 айдан баштап жумурткага мына азыр толук кирген учуру. Ушул тооктордон жумурткасын алып аштырып көбөйтөм десеңиздер, заказ берсеңиздер болот. Ушул турган номерлерге байланышсаңыздар, заказ кылып алдыртсаңыздар болот. Жумурткасын буюрса чогултуп топтоп беребиз.